Kutlu Ramazan programımızın yemek bölümünde bu akşam Dadaşlar kenti Erzurum'un zengin mutfağının çok popüler bir yemeğini sofralarımıza taşıyacağız. Ayran aşı. Neslihan Barış bizlerle birlikte bu yemeği yapmak üzere. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Арыбаңыздар, урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары! Сиздер менен биргеликте Куттуу Рамазан. Биз бүгүн Түркиянын эң мыкты делген тамактарынан, жалгыз гана Эрзурумдукун эмес, башка дагы аймактын тамагын жейт экенбиз. Бул жерде сиздер өзүңүздөр көргөндөй, азыр баардыгын бизге Неслихан ханым бизге айтып жана жасап бермекчи. Алгач буларды тааныштыра кетсеңиз. Монун жыттан мен өзүмдү токтото албай атам. Erzurum'la başladık ama gerçekten biraz önce Kırgız Türkçesiyle söyledi. Şarizat, pek çok yemek var aslında burada. Afyon'dan da yemek var zannediyorum, değil mi? Biraz anlatalım bunları Neslihan Hanım. Buyurun. Şöyle başlayayım o zaman. Ben bugün ayran aşı yapacağım. Yine Erzurum'da Ramazan sofralarının Vazgeçilmezi. Vazgeçilmezi, mutlaka her evde mutlaka ayran aşı ve kadayıf dolması olur. Bu kadayıf dolması, kadayıfın arasına ceviz koyup sarıp yumurtayla kızartıp şerbete atıyoruz. Bir şey itiraf edebilir miyim? Çekimden önce yedim ben ondan. Nefis, nefis, böyle gizli saklı yedim. Evet, çok Köşede. Zaten Erzurum genellikle kadayıf dolmasıyla anılır. Çok lezzetli. Bu turşu yemeği, turşu pancarı deriz biz. Pancar nerede orada? Pancar var mı? Pancar içinde pancar yok. Yok mu? Lahana turşusundan yapılıyor ama yemeğin adı turşu pancarı. Bunun sebebi de eskiden kök sebzelere yerel halk hep pancar Pancar, dermiş. ha, Turşu oradan yaptıkları dolayı. Evet. sebzelere pancar derlermiş. İsmi oradan geliyor. Benim eşim Afyonlu. Ha, ne güzel. Ben Erzurumluyum, eşim Afyonlu. O yüzden Afyon'dan da bir iki lezzet Afyon zaten tanıtmak pek çok istedim. şeyle çok ünlü. Afyon'un sucuğu var, Afyon'un kaymağı var, Kaymağı var. Haşhaş var, değil mi? Haşhaş Pek var. çok. Tabii. Buyurun. Bu da yine haşhaşlı Ha, öyle katmer. mi? Haşhaşlı katmer. Oo. Haşhaş Биздин ezmesini. каттамага окшош экен, агай. Katlama okşoş. O var. Haşhaşlı katmer. Bu da bazlama. Bazlama da çok Bu nefis ikisi de görünüyor. tavada pişiyor, fırında pişmiyor. Bazlama. Balon ekmek de diyebiliriz. Böyle balon Balon gibi ekmek, kabarır. doğru. Kalama, биз kalama diyoruz. Kalama. Evet. Ne kadar güzel. Nasıl başlıyoruz? Neler var? Hangi malzemeleri kullanacağız? Şimdi ayran aşı çorbamız için burada haşladığımız yarma mı diyoruz? Yarma. Yani buğday Yarma ya da. buğday. Evet. Перловка. Evet, bir kase kadar buğdayımız var. Haşlıyoruz önceden onu. Сууга бышырып алат экенбиз. Evet, yine bir kase yoğurdumuz var. Bu yoğurda katmak için unumuz var. Yağ var. Soğan kavuracağız sosu için. Köftelerimiz var. Yine çorbanın içerisine atılıyor. Burada da aşotumuz var. Biz buna güzel. Erzurum'da aşotu diyoruz. Çorbanın Çok adı da Kinza. buradan Doğru. geliyor. Kişniştir diğer adı. Kinza. Kırgızistan'da da kinza deniliyor. Evet. Ben anladığım kadarıyla Erzurum'da мындай аябай keskin kokulu şeyleri kullanıyormuş. Reyhan vardı geçenki. Evet. Değil Ve mi? şimdi kinza. Tarhun vardır, reyhan vardır. Çok kullandığımız. Бүгүнкү жасала турган айран ашы, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, атынан эле айтып тургандай, айрандан жасалган сорпону ичет экенбиз. Ага керектелүүчү нерселер: бул айран, ошондой эле сууга бышырып алган перловка жана ошондой эле мына мындай болгон эттен жасалган майда болгон котлеталарга окшош экен. Котлетлер. Азыр болсо бул кантип жазылат, сиздер менен чогуу көрөбүз. Бүгүн биз Афьондон мынтип саякаттап баратып, Эрзурумга кирет экенбиз дагы, Эрзурумдун айран ашын жейт экенбиз. Анда эмесе кантип даярдайбыз, эмнелер керек? Evet, başlayalım Şimdi bakalım. Öncelikle haşladığımız buğdayı Buyurun. tenceremize alalım. Buyurun. Өзүңүздөр көргөндөй, перловканы салып алат экенбиз. Açalım. Tamam. Üzerine жана kaynamış. Үстүнө суу куят экенбиз. Evet, kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz bunun üzerine. Канчалык куюш керек? Ne kadar koyuyoruz abla suyu? Yani böyle işte Bir iki parmak üstünde evet, herhalde, değil iki mi? üç parmak üzerine Pirincin. çıkacak İki, üç parmak şekilde. üstünde. Өзүңүздөр көргөндөй, перловканы көмгөндөн кичине ашыгыраак кылып сууну кошуп алат экенбиз дагы, кайнатканга коюп коет экенбиз. Evet, bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra da köftelerimizi atacağız. Ben köfteyi de bir tarif edeyim isterseniz. Köftenin aslında hiçbir zorluğu yok. Sadece içerisine tuz kattım, kıymanın içerisine. Nohut büyüklüğünde küçük yuvarlıyoruz, Ben köfteler onları tatlı yapıyoruz. zannettim. Başlangıçta. Sonra hafif unluyoruz yapışmasın diye. Daha sonra bunu çorbamıza ilave edeceğiz. Сиз муну момпо суйга окшоштурганыңыз туура. Ооба, бул жактагылар да момпо суйга окшоштуруп алышты. Урматтуу көрөрмандарыбыз, бул болсо кадимки эле фарштан туз кошулуп, майда майда жана нохуттун өлчөмүндө тоголоктоп алат экенбиз дагы, бири бирине жабышпаш үчүн ундап туруп, анан муздаткычка тоңдуруп коет экенбиз. Биз болсо муну момпо суй деп ойлогонбуз, жок, ал бул эт экендигин эскертип айта кетели. Şimdi ben bunu suyum kaynadıktan sonra içerisine ilave edeceğim. Yalnız bizim yöremizde bazı hanımlar bunu Kızartarak da yani tavada kızartıp da çorbaya katabiliyorlar. Ama Ben böylesi daha sağlıklı bence. biraz daha hafif olması açısından ben genellikle haşlamayı tercih ediyorum. O yüzden Бул жасап Katacağız. Жатканда сиздер өзүңүздөр көргөндөй, бул котлеталарды кээ бир жерде кууруп алсаңыз болот экен, эгерде сизге жакса. Кичине кууруп алып туруп, андан кийин сорпо кошот экенбиз. Бирок биз бүгүн аябай мындай пайдалуу тамак жасаган атпайбызбы, туура тамактануу деп. Ошол себептен муну сууга эле бышырып, анан кошот экенбиз. Азыр болсо биз, менин оюмча, тигиге башка нелер кошулат мындан башка, кайнагычакты? Kaynadıktan sonra onu katacağız. Evet, onu katacağız. Sonra yoğurdumuzu hazırlayacağız ve üzerinin sosunu hazırlayacağız. Tamam. Анда эмесе биз эмне кылабыз? Bekliyoruz kaynamasını Мунун biraz капкагын daha. жаап туруп күтөт Daha sonra экенбиз. ekleyeceğiz. Evet, şimdi suyumuz kaynadı. Kaynayan suyun içerisine köftelerimizi ilave ediyoruz. Өзүңүздөр көргөндөй, биз перловканы кайнатып алдык. Буга чейин сууга бышырып алган перловканы кайнатып, анын үстүнө биз так ушундай болгон тефтели дейбизби же болбосо котлеталарыбызды майда майда болгон Aynen bu салып şekilde. кайната алабыз. Köftelerimizin rengi dönene kadar kaynayacaklar. Biz de bu arada yoğurdumuzu hazırlayalım. Абдан жакшы. Ал эми бул ушул эттин өңү кеткичекти кайнап алыш керек экен. Ага чейин болсо биз ага кошулуучу айран кантип жасалат, дагы ушуну көрөбүз. Bunun için yoğurdumuzu alıyoruz. Ben yoğurdumu da kendim mayalıyorum. Genelde Ne güzel, ne güzel. Ev yoğurdu tercih etmeniz En sağlıklı, en açısından, güzel evet. olanı. Айранын дагы эжебиз өзү уйтуп келиптир, тетиги нандарын да өзү жууруп бышырып кетиптир, урматтуу көрөрмандарыбыз, муну сиздерге айта кетели. Bunun içerisine çorbaya kıvam vermesi için 2 yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Өзүңүздөр көргөндөй, айрандын ичине 2 чоң кашык ун кошуп алат экенбиз, сорпого жакшы кошулушу үчүн айрандын, жана жакшылап чалып алат экенбиз, урматтуу. Sonra iyice özdeşleşene kadar. Аябай жакшылап чалып алат экенбиз. Бир өзүндө бир мындай массага келип калышы керек экен. Ун менен айран бири бири менен аябай бекем жуурулушу керек экен. Туз муз ону эклемейбиз. Tuz yoğurdu kestiği için tuzu Eklenmiyor. en son. En son. Tamamen çorbamız piştikten sonra bunun altını biraz Tamam, ben açalım tekrar. Өзүңүздөр көргөндөй, да ушундай кылып аралаштырып кайнатып алат экенбиз. Şöyle suyundan biraz alacağım ben. Kesilmemesi için. Birisi sıcak, birisi soğuk olduğu için bir ılıştırmak için şöyle. Даярдап жаткан айраныбызга кичине сорподон кошуп алат экенбиз, анткени экөөнү бири бирин аралаштырганда ириген сүттөй болбой, жакшы аралашы үчүн так ушундай кылып сорпосунан кичине кошуп алат экенбиз. Bu şekilde. Zaten köftelerimizin rengi değişti. Dönmeye Az. Başladı. Evet. Жок, дейиши элек, дагы кичине. Biraz daha bekleyelim. Дагы кичине, кичине, сиз дагы кичине чалыңыз, ириген сүттөй болуп калбасын биздин айраныбыз. Ошондой эле ушу сиз айтып калдыңыз го, могул кадаев долмасы, ол насыл бир, кадаев эмне демектир, ол насыл бир şey? Kadayıf bir hamur yapılıyor önce. O hamurun ince bir şekilde dökülmesiyle yapılıyor. Yağda pişiriyor, değil mi? Kadayıf önce böyle bir hafif dökülür. Yani hamur incecik açıldık. Dubai çikolatası da kadayıftan yapılıyordu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ошонун ичиндеги майда камырларды билесиздерби, мап майда болгон, так ошол камырды даярдап Ama алат экенбиз. Çok taze alırız biz bunu. Hatta bekleriz yani yeni çıkınca hemen taze taze alırız. Böyle bir miktar seriyoruz aynı sarma yaptığımız şekilde. İçerisine ceviz koyuyoruz. Bunları böyle bir şekilde dolma şeklinde sarıyoruz. Daha sonra kızgın yağda yumurtaya buluyoruz. Kızgın yağda kızartıp soğuk şerbetin içerisine hemen atıyoruz. Урматтуу көрөрмандарыбыз, эгерде сиздер так ушундай таттууну жасайм деп жазсаңыздар, анда кадаев камырларын алат экенсиз. Өзгөчө алардын баардыгы таптаза болуш керек экен, жаңы жасалган, жана кичинеден жайып алып, ичине жаңгак коюп, ороп туруп, анан ысып турган боорсок бышырган майга бышырып алат экенсиздер дагы, анан даярдалган шербеттин ичине салып коет экенсиздер муздак. Так ошондо кадаев таттуусу болот экен. Өзү биз да сөзүбүздүн башында айтып өткөндөй, Эрзурумда өзгөчө майрам күндөрүндө, өзгөчө ушу орозо айтта так ушул кадаев таттуусу сөзсүз болот экен. Olmazsa olmaz. Evet, Çok da mutlaka. lezzetli gerçekten. Жана ошондой эле биз дагы ошол Эрзурум аймагындагы айран ашты жасап жатабыз. Эми окшошту окшойт, эми кошсок болот окшойт, э. Rengi dönmüş artık, evet. Köftelerimizin rengi döndü. Şimdi buna yavaş yavaş yine karıştırarak Өзүңүздөр көргөндөй, айранды так ушундай kesilmemesi кошуп алабыз. İçin. Yavaş yavaş katıyoruz. Ириген сүттөй болуп калбашы үчүн акырын жай куюп жана ошондой эле жылуу да сорпону аралаштырып алганбыз, өзүңүздөр көргөндөй, жана баардыгын азыр аралаштырып турат экенбиз. Түбүнө тартып кетпеш үчүн аралаштырып, ne kadar süre şey yapıyoruz, karıştırıyoruz? Yine kaynayana kadar bunu karıştıracağız. Biz de bu arada sosunu hazırlayacağız. Olur. Ben karıştırayım abla. Tabii. Буга дагы жөн жешпейт экен, урматтуу угармандарыбыз, мунун үстүнө дагы соусу керек экен. Şehrazat çok çalışıyor. Teşekkür ederim. Sosu için de öncelikle biraz sıvı yağ kullanacağım. Sıvı yağ. Şöyle bir kaşık kadar da tereyağı kullanacağım. Tereyağı da gerçekten ayrı bir lezzet katıyor hakikisi olunca, değil mi? Aynen öyle. Şöyle biraz daha hatta alalım. Маякты ысытып атам. Bunu tekrar ocağa alacağız. Şuraya abla. Bunu koyalım. Yağımız erirken biz de şöyle bir orta boy soğanımız var. Soğanımızı keselim. Өзүңүздөр көргөндөй, сорпо Soğanı da yine yemeklik doğruyoruz. Сорпобузга атайын соус даярдап эткенбиз. Ага эки түрлүү май керек. Алардын бирөө болсо, өзүңүздөр көргөндөй, суу майы, өсүмдүк майы. Аны ичине сиздер каймак майын же болбосо сары май кошуп алсаңыздар болот экен. Hocam, ben doğru ocağı açtım mı, bir kontrol eder misiniz? Ben Tabii, onu bakayım. Ocakla konuşamadım ben de. Bakayım. Şu. Orası mı açılacak? Şimdi açıldı. Ben nereye açmışım? Tamam. Böyle küp küp yemeklik şekilde doğruyoruz soğanları. Жана өзүңүздөр көргөндөй, бир бой пиязды майда кылып тууралап алат экенбиз, тетигиндей төрт бурчтук, төрт бурчтук кылып жана Gayet ustaca doğradı Şehrazat Neslihan Hanım. Ben bayıldım bizim konuklarımıza. Gerçekten çok ustalar. Evet. İşin ehli her biri. Teşekkür ederim. Бизге конок болгон ар бир биздин айымдарыбыз аябай мыкты Tavayı иштешет bu экен. Tarafa alabilir miyim? Пиязын салып алабыз азыр. Ha, şöyle çok erip beraber de. Tamam, şöyle ben kaldırayım isterseniz. Daha rahat olur. Пиязды ушинтип салып, анан мунун, менин оюмча, кошулмаларды кошуп туруп кууруп алат окшойбуз. Bunu da yine soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavrulana Пияздарыбыз алтын түсүн алгычакты кууруп алат экенбиз. Evet. Şimdi yoğurdumuzu koyduk. Çorbamız kaynadı. Karıştıra karıştıra kaynattık kesilmemesi için. Şimdi aşotu, kişniş, kinza. Кинзаны Evet. азыр туурап алат экенбиз. Bütün isimlerini Bakalım söyleyelim. nasıl kesiyorsunuz? Bunu da böyle minik İnce minik ince. doğruyoruz. Bunlar temizledik, yıkadık. İnce ince kıyıyoruz böyle. Şunun altını kapatayım mı? Oldu mu? Biraz daha olsun bence. Sonra bunu Çorbaya mı atıyoruz çorbamızın bunu? içerisine bu şekilde atıyoruz. Аш сорпосун жасап жатабыз, айран сорпосун. Урматтуу көрөрмандар, сиздер өзүңүздөр көргөндөй, бышканы калгандан кийин кензаны Çorbanın lezzetini veren zaten bu Otu. Otu. Evet, hem kokusu hem lezzeti olarak. Gerçekten buraya kadar geldi kokusu. Aynen. Şimdi bunu kapatıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Жердин баары кенза жыттанып баштады окшойт, менин билишимче бул. Kıvamı da aynı gösterdiğim böyle bir şekilde bir kıvamı var. Daha sonra son olarak da sosumuzu ilave ediyoruz. Yine tereyağı, sıvı yağla kavurduğumuz soğanları bu şekilde. Үстүнө так ушинтип кошуп коет экенбиз. Урматтуу көрөрмандарыбыз, өзүңүздөр көргөндөй, мен ойлоп аткам, пияздын үстүнө Yine şöyle калемпир малемпир кошот экен деп. Жок, бул жерде karıştırıyoruz. Эң маанилүү нерсеси, менин оюмча, бул Şimdi ошол tuzunu katacağız. кенза. Tuzunu neden en son katıyorum? Yoğurt çorbası yine kesilmemesi açısından tuzunu her zaman en son katıyorum. Ne kadar katıyoruz? Şöyle 2 Эгер kaşık kadar тузун эрте кошуп алсаңыз, айран ilave ediyorum. ириген сүттөй болуп калат экен. Yine Ошого байланыштуу аны karıştırıyoruz. Эң аягында бышкандан кийин анан кошот экенбиз. Ne çorbamız hazır. Hocam, şu тактайы gönderin. Harika. Hadi bakalım, şu tahtayı gönderelim. Урматтуу көрөрмандарыбыз, сиздер өзүңүздөр көргөндөй, биз Чоң биргеликте рахмат. Баардыгыбыз айран ашын жасап жатабыз жана азыр даяр болуп калыптыр. Баардыгыбыз чогуу даамын татып көрөбүз. Programın en sevdiğimiz bölümüne geldik Şehrazat. Албетте. Бул жерде, студияда дагы мындай аябай кыймылдар кыймыл көбөйө баштады, байкай баштадык жана сиздер менен Bunu чогуу. Sana ikram edelim. Рахмат, агай. Buyurun. Çok Afiyet olsun. teşekkür ederiz. Deneyelim bakalım. Кашыгыңыз. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздер менен биргеликте Эрзурумга барып, так ушундай айран ашын жасадык. Даамын көрүп, оңой эле экен, сиздер да жасасаңыздар болчудай окшойт, анткени буга колдонулган нерсенин баардыгы бизде бар. Өзүңүздөр көргөндөй, перловканы кайнатып алып, андан соң анын үстүнө атайын эттен жасалган котлеталарды кошконбуз, анан эң аягында болсо айранды кошуп, анан так ушундай чөптөрдү туурап койгонбуз. Агай, кандай болуптур? Değerli izleyicilerimiz, nefis. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Her zaman, her akşam soframda olmasını isterim böyle bir çorbanın. Elinize sağlık. Neslihan Afiyet Hanım, olsun. çok güzel olmuş gerçekten. Afiyet olsun. Çok güzel. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздер менен биргеликте бүгүн айран ашын жасадык. Белгилүү болгондой, кыштын узун түндөрүндө, менин оюмча, витаминди көтөрүш үчүн, иммунитетибизди жакшылаш үчүн аябай жакшы, керектүү сорполордон болуптур. Сизге чоң рахмат, колуңузга береке берсин. Афиет болсун. Баардыгы аябай даамдуу экен жана сизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана, урматтуу көрөрмандар, биз сиздер менен биргеликте бүгүн Афионго дагы, Эрзурумга да барганга жетиштик жана кайрадан эфир толкунунан көрүшүп угушкучакта аман болуңуздар. Dadaşlar Kenti Erzurum'un ayran aşını, çok bilinen ayran aşını en lezzetli haliyle hazırladı bize Neslihan Barış hanımefendi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Afyon'dan da yine örnekler vardı. Çok güzel yemekleri birlikte tattık. Bir başka programda, Kutlu Ramazan'da sizlerle tekrar buluşmayı diliyoruz. Hoşçakalın.